Туугандар, өтө шашылыш түрдө мына жети месталуу Opel Zafira сатууга келди, туугандар. 280 миң эле баасы коюлду. 280 миң, бир аз эле түшүп берем дейт, достор. Чыгарылган жылы 2002, 2.2 объемдо, бензинде. Баллондорго чейин зимнийди салып келиптир мынакей. Эми основной болгону эми кара түстө болуп атат, туугандар. Анан анча мынча жеринде кузовторун жасай турган жерлери бар экен. Мынакей, эң эле коркунуч жери мына ушул жер экен. Калган жактары мына кузовтан көрүңүздөр, тегиз эле. Так, электро көтөргүч экөө тең иштейт экен. Печкалары иштейт экен, гидравликалары, мотор коробкалары жакшы экен. Бирок моторунда бир аз май расход бар экен, достор. Өтө көп эмес дейт, эми бир аз бар экен. Үстүндө мына дугаларга чейин бар. Обмен жок, только наличкага сурап атат. Только наличка. Так, эшиктен астыларында чирик жок экен, порогтору жакшы экен. Мына астыларга чейин тартып коеюн. Таза экен, туугандар, мына. Үчүнчү ряд дагы бар. Так, дареги Баткен шаарына, байланыш номерлери 0776 менен 04 06 86 номерине байланышып, дагы толук маалымат аласыздар.